Оды Лондон, BBC, саламатсыздар ба. Элер алыпчыны спорт жаңылықтар менен таныштырып, Гүлнара Қасманбетова. Гватемала. Куткаруучулар аман калгандарды издөөнү улантып жатканда, фаер же өрт вулканы кайра атылды. Мьянмардын армиясы этникалык тазалоо жүргүздү деген жаңы айыптоого кабылды. Бул жолу чабуулдар Качин штатында жүргүзүлдү. Мурунку президент жазуучуга айланды. Билл Клинтон атактуу жазуучу Джеймс Паттерсон менен бирге китеп жазганын BBC'ге айтып берди. Гватемала. Жекшембиде жанданган фая же өрт деген жанар тоо тегерегиндеги айылдарды үч күл менен каптап кайрадан атыла баштады. 75 адам наут болгону ырасталды. Дагы 200 кишинин дайыны белгисиз. Куткаруучулар аман калгандарды издөөсүн улантууда. Эвакуация иштери кайрадан күч алды. Бирок убакыт өткөн сайын күлгө көмүлүп калгандарды аман эсен табуу мүмкүн болбой баратат. Гватемалалыктар үчүн бул кадыресе көрүнүш болуп калган. Фуэго тоосунан түтүн жана гүл чачырап жатат. Өз жашоолоруна коркондор качып кетүүдө. Бул каардуу вулкан бир нече күн мурун атылып, жанындагы кыштактарды күлгө айлантты. Эми вулкан кайрадан жандана баштады. Жанартоодон газ, эриген таш жана гүл аралашкан лава агып түшүдө. Тоого жакын аймак дагы деле абдан ысык болгондуктан аман калгандарды издөө өтө оор болууда. Куткаруу кызматкерлеринен тышкары аймак толук бошотулду. Тоонун борунда жашаган эл Родео элинин турмушу түп тамыры менен өзгөрдү. Алардын жакындарын жана үйлөрүн лава алып кетти. Аман калгандардын бул жерге кайтып келиши арсар. Борис Родригес аялынан айрылды. Эми анын барчу жери жок. Бизге эч ким вулкан атылып жатат же лава агып келе жатат деп эч кандай эскертүү берген жок. Качып үлгүргөндөр тирүү калды. Калганы жерде лаванын алдында жатат. Куткаруу иштери тынымсыз жүрүүдө. Бул кырсыгансыз деле жакырчылыкта жашаган өлкөнү дагы кыйынчылыкка кептеди. Ар бир саат өткөн сайын тирүү калгандарды куткаруу мүмкүнчүлүгү азайууда. Жакындарын издеп жаткандардын үмүтү саат сайын үзүлүүдө. Мьянма армиясы жөнөкөй жарандарга кол салган деген жаңы айыптоолор айтылууда. Буга чейин улуттар уюму рохинжа мусулмандарына каршы этникалык тазалоо жүргүзгөн деп күнөөлөгөн. BBC башка дагы этникалык топко каршы чабуул болгонун далилдеди. Солдаттар козголоңчулардын жерин тартып алуу үчүн өлкө түндүгүндө Качин штатын каардуу чабуулга алган. Армия болсо душмандарды гана буттагаларын айтып актанууда. Балдарынын коопсуздугу үчүн энелер алдыга түшүп, Мьянмадагы чытырман токойду аралай качкан тургундар. Убактыларынын болушунча чогултуп алган мүлкүн пилге жүктөп алышкан. Бул Мьянмадагы аман калуу үчүн болгон соңку күрөш. Жаш балдар өз өлкөсүнүн аскер учактарынан жашынууга мажбур болгон. Булар рохинжа үй бүлөлөр эмес, бирок алар Мьянманын Качин штатынын эли. Бирма аскерлеринин чабуулунан качкан соңку этникалык топ. Мари Прожардын улуу баласы бирма аскерлеринин колунан каза тапкан. Наврик болгону 22 жашта болчу. Ал 6 жума мурда өз кыштагында артиллериялык аткылоодон каза тапкан. Энеси уулунун атын гана айтууга алы жетүүдө. Ал эми Навриктин атасы уулунун өлүмүнө күбө болгон. Ал өзүнүн денесиндеги тырыктарга гана чыдаарын айтты. Бул өзүңүздүн балаңызга болуп жаткан элестетип көрүңүзчү, кандай сиз эрелеңиз. Мен уулумдан айрылдым. Мен эми аны башка көрбөйм. Бул балдар жакшы тамактын даамын унутуп бара жаткандай. Алар чытырман токойду бир ай бою аралап өтүп, жаңы эле коопсуз жайга чыгарылды. Алар ондогон жылдар бою көз карандысыздык үчүн күрөшүп келген Качин козголоңчулары көзөмөлдөгөн жерде жашап келишкен. Бирок бирмалык аскерлер козголоңчуларды террористтер деп атап, аларга аеосуз зомбулук көрсөтүп кубалап чыгууда. Бул токой аркылуу качкан жүздөгөн качкындардан сырткары дагы башка көптөгөн Качин кыштактарынын тургундары коопсуз жайларга качып кеткени айтылууда. Өлкөдөгү армиянын аткылоосунан көптөгөн үй бүлөлөрдүн жашоосу бүлүнүүдө.
Түсөөдө BBC эми күндүн башка кабарлары. Эмки аптада президент Трамп менен Түндүк Корея лидери Ким Чен Ын жолугат. АКШ алардын саммити Сингапурдун Синтоза аралында 5 жылдыздуу капелла отелинде өтөрүн билдирди. Ал арада Түштүк Кореянын президенти Мун түндүктөн бөлүп турган демилитаризация зонасында курман болгон аскерлеринин сөөгүн алып кетүүнү каалаганын билдирди. Facebook чөнтөк телефон чыгарган Huawei ишканасы баш болгон кеминде 4 Кытай электрондук компаниясы менен маалымат алмашуусу АКШнын коопсуздук агенттиктери тарабынан улуттук коркунуч катары бааланганын ырастады. Коомдук медиа компаниясы АКШдагы кабатырлануну эске алып, бардык бөлүшкөн маалымат Кытай компаниясынын серверинде эмес, өз өзүнчө сакталганын белгиледи. Аргентинанын улуттук футбол командасы Израиль менен Иерусалимде өтчү достук беттешинен баш тартты. Израилдин коргоо министри муну жек көрүү сезимине баш ийүү деп сынга алды. Аргентина мындай чечимге матчтын алдында Израилдин мамилесине каршы палестиналыктардын нааразылык жүрүшүнөн кийин барган. Бир учурда Кошмо Штаттарынын президенти болгон адам учурда жазуучуга айланды. Билл Клинтон дүйнө боюнча китептери эң мыкты сатылган автор Джеймс Паттерсон менен биргелешип роман жазды. Президент жоголуп кетти деп аталган китеп бүгүн жарык көрдү. Андагы баяндамалар Клинтондун Ак Үйдө жүргөн кезиндеги башынан өткөн окуяларга негизделген. Ал дүйнөдөгү эң кубаттуу адамдардын бири эле. Бул кишинин китептери болсо эң чоң көлөмдө сатылат. Бул өтө өзгөчө жазуучулардын тобу. Америкада карыган итке жаң өнөр үйрөтө албайсың деген сөз бар. Мына мени карагыла, улгайганыма карабай жаң өнөрүм чыгып жатат. Билл Клинтон жаш кезиндеги кыялын 71-ге чыгып ишке ашырып жатат. Мен триллер китептерди жакшы көрөм. Биз таанышканыбызга көп болду. Мен ар дайым китеп жазгым келчү. Ал дагы кызыкты анан баштадык. Бул китеп өтө упурталдуу жана оор жагдайларда президент болуу кандай болду экен деген суроого жооп берет. Романда АКШнын президенти башка өлкөлөрдү ири кибер чабуулдан сактап калат. Романдын эки автору тең бул идеяны өтө жактырганын айтты. Түндүк Кореяга байланыштуу окуялар ири кибер чабуулдарга салыштырмалуу өтө деле коркунучтуу сезилбей калат. Түндүк Корея менен сүйлөшүүлөр жигердүү болсо экен. Түндүк Корея өзөктө куралын колдончу болсо өтө жаман кесепеттерге туш болорун жакшы түшүнөт. Бирок кибер чабуулдарындагы кесепеттери көптөгөн кишилердин өлүмүнө алып келиши мүмкүн. Карасанатайлык багытта кылынган кибер чабуулдар азырынча китептерде көп жазыла элек. АКШда добуш берүүдө атайын жабдыктар колдонула баштаганына карабай, мурдагы президент калем жана кагаз менен добуш берүү жараяны кибер чабуулдардан сактап калат деген ойдо. Эми спорт. Манчестер Ситинин чабуулчусу Кевин Де Бройне, Ситинин менеджери Пеп Гвардиола африкалык футболчуларды жаман көрөт деп Яя Туренин айткандарын четке какты. Кевин Де Бройне клубта жүргөндө эч качан расизмге кабылбаганын айтып, бул сезондун жыйынтыгы Гвардиола командасын туура тандагандыгынан кабар берерин белгиледи. Нигерия. Россияда эмки аптада башталчу дүйнөлүк чемпионат алдындагы соңку достук матчын Чех Республикасы менен ойнойт. Ал буга чейин Вембли стадионунда Англиядан 1-0 менен утулуп калды. Нигериянын чемпионаттагы биринчи беттеши 16 июнда Хорватия менен болот. Анди Мюррей дарылануусу уланып жаткандыктан Нидерланддагы жашыл кортто ойнолчу Розмалин турниринен баш тартты. Былтыркы Вимблдон турниринен бери ойной элек мурунку биринчи ракетка январь айында жамбаш сөөгүнө операция жасаткан. Шотландиялык оюнчу мелдешке чыгаардан мурун келерки апталарда тенниске кайтып барууга үмүттөнүп жатканын билдирди. Кытайдын түштүк батыш тарабындагы Юннан провинциясынан келген видеону көрөлү эми. Ал жерде полиция узундугу 2,8 3 метрге жакын хан кобра жыланын унаанын бардачогунан сууруп чыккан. Хан кобралары планетадагы эң уулуу жыландардын катарына кирет. Алар адатта көздөн оолак жүрүп, кишиден колдон келсе качып турат. Бул жыланды полицейлер зоопаркка тапшырып берди. Унааңыздын бардачогун текшериңиз, жылан жок бекен? Сиздер менен Гүлнара Касманбетова болду. Кайрадан көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.